Ассалому алейкум, амансызбы, ардактуу мусулман бир тууганым, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Бүгүн 31 март 2024 жыл. Жалпыңыздар менен биргеликте Ош Жапалак унаа базарындабыз. Могул жерде катар тизилген окшош Матиздерди сиздерге жарнама кылабыз. Алгачкы эле Матиз ушул болсун, Кыргызстандын номери менен белгилүү, автомат коробка, 2003, Корея. Телефон номерлери жазылып турат. Кыймылдаткычтын көлөмү 0,8. Мына сырткы көрүнүшүн көргөзүп, сиздерге салонуна кадам таштайын. Электропакет, автомат коробка, кондиционер бар. Ички салонун көрүүгө болот, аябагандай тыкан, таза. Ага, баасы канча? 330 миң. 330 000, кеми бар? Гидравликасы бар, полный комплектация. Көрдүңүздөрбү? Жаккан болсо, байланышыңыздар. Кийинки унаага өтөлү. 2003, автомат коробка, Корея. Телефон номерлерин көрүп турасыздар, байланыша бересиздер. Эскертип айтып коеюн, дал ушул мен жарнама кылып жаткан унаалардын баардыгы бир хозяин десек болот. Салонуна кадам таштайлы. Электропакет, автомат коробка, подогрев сиденья жок жана ошондой эле кондиционер, гидравликасы, баардыгы бар. Мунун баасы канча болот, ага? Мунун баасы болсо 300 000, кеми бар дейт. Көрдүңүздөрбү, таза, тыкан. Кызыл түстөгү унааны жарнама кылалы. Кызыл түстөгү Матиз 2, аял кишилерге жакшы десек болот. Автомат коробка, 2004. Телефон номерлерин көрүп турасыздар. Мында болсо ички салонун көргөзүп кетейин сиздерге. Мынакей, сары кызгылт булгарыдан. Бул да болсо электропакет, гидравликасы бар, кондиционер дагы бар. Жакса, байланышасыздар. Мунун баасы канча, ага? Бул да болсо 300 000 экен. Көрдүңүздөрбү? Сырт жактарынан бери бир сыйра көргөзүп кетейин. Ал эми ушул жерден кийинки унаага өтөлү. Бул да болсо Кыргызстандын номери менен, Корея, автомат коробка, 2003, 0,8. Мында көргөзөйүн ички салон. Электропакет, гидравлика, кондиционер, полный комплектация. Көрдүңүздөрбү? Сары күрөң булгарыдан. Кандай дейсиз? Мында кошумча камералар дагы бар, ардактуу көрүүчүлөр. Передний, задний камералары дагы иштейт. Мунун баасы канча, ага? Мунун баасы 320 000 экен. Мына сырткы көрүнүшүнөн бери көргөзүп коеюн. Түсүн каалаганын, жакшысын тандап алсаңыз болот. Мына жакшы десеңиз, баардыгы эле жакшы. Акыркы болгон ак түстөгү Матизди жарнама кылып жаткан учурум, карап туруңуздар. Бул да болсо Корея, коробка механика, 2003, 0,8. Электропакет, гидравлика, кондиционер, бүт комплектациясында баардыгы бар. Көрдүңүздөрбү? Салонун көргөзүп коеюн. Сары көгүш, мондай күрөңүш булгардан. Мунун баасы канча, ага? Мунун баасы 230 000 экен. Баардыгы акчасына жараша сонун сонун унаалар, бешөө тең. Эгерде кайсы бири жаккан болсо, жогорудагы номерлерге байланыша бериңиздер, чалып алсаңыздар болот. Тазалары жалаң мына. Көрдүңүздөрбү? Кызыл десеңиз кызыл, жашыл десеңиз жашылын алыңыз, ак десеңиз агын алыңыз. Баардыгы Корея. Матиздин жакшылары Кореясы жакшы болот. Ошондуктан чалып байланышып, телефон номерлерине алып калыңыздар. Мына көрдүңүздөрбү? Мен болсо чыгарылышты жыйынтыктайын. Дагы бир жолу ассалому алейкум, Тез Жарыя каналы. Туткан орозоңуздар кабыл болсун. Жаккан унааңызды тандап алыңыз. Унаа, чек, квартира, сатылуучу буюм тайым жана ошондой эле баардык нерсени жарнама кылабыз. Жылкы, ат. Ал үчүн биздин Тез Жарыя каналыбыздын телефон номерлерине байланышыңыздар, ардактуу мусулман бир туугандар. WhatsApp аркылуу да байланышсаңыздар болот.